Auf ich dich hin, эне мени натаки. Опера ырчысы болуу Аскаттын эң башкы кыялы. Ал азыр вокал боюнча сабакка барып үнүн таптап жатат. Аскат ырчы болуу кыялын ишке ашыруу үчүн Ишеналы Арабаев атындагы окуу жайынын музыкалык факультетине тапшырган. Мен өзүм опера ырчы болгонго байланыштуу алдагы ошо опералык ырдоону көрүп кызыгат да. Анан ошо жагына ыктап ошондой үйрөтүңүзчү, опера ырчы болгум келет, опералык ырда ырдоо мага жагат деп эле анан ошо боюнча мындай эми баягы өзүнүн дареметине жараша мен дагы ошондой сабак берип жүрөм да. Бирок кыялга жетүүгө тоскоол болгон оору бар. Аскат 11 айлык кезинде дарыгерлер ага гемофилия деген диагноз коюшкан. Моюн бергиси келбеген Аскат бул дарт менен 28 жылдан бери күрөшүп келет. Балдак менен жүрдүм. Гипс болчу бутумдагы эле. Анан март айында врачка чалдым Москвага. Эмне кылайын гипси? Чечейин же чечпей койсом? Ооба, чеч, сен уже акырынан башышың керек деди. Мен чечиптирип акырынан бастым. Мен биринчи жолу басканда 5 метрдей басып туруп мен ыйлагам ошондо. Мен все-таки басты. Мен ушул мен баскан, мен басайын деп мен эмне гана алган жокмун, кандай аракеттер кылган жокмун. Мен азыр басып жүрөм деп мен отуруп алдым, мен ыйлагам ошондо. Москвадан кийин Аскат бутуна туруп басып калган. Азыр анын болгону эки кыялы бар: ырчы болуу жана жумушка орношуу. Жумушка орношуп, үйгө кур кирбей нан көтөрүп келсем деген ою бар. Мен ата энеме мен айына тиги 20-30 мың алып келип берсем да, хотя бы нан алып келип бергенге мен аракет кылышым керек. Мен ата энемден багайын деген 11-чи оюм бар. Жашоо кыйын, бирок Сабир айым да оңой аял эмес экен. Ал жалгыз уулун 23 жашка чейин колунда көтөрүп баккан. Азырда Аскаттын ар бир кыймылына көз салып турат. Эки балдак менен жүрдү, анан эптеп басканда ушубуз. Ага кыш келгенден үйдөн чыкпайбыз, эшикте тагылык депчи. Ошо окусам деген тилеги бар, иштесемчи. Баягы үйүбүз жок эме болгонго карап эле иштеп мен да акча тапсам экен деп, бирок эч бир ишке алышпайт. Компьютердикинде эле окусун бүтүшкөн. Аскат гемофилиянын А түрү менен ооруйт. Дартты жакшылап дарылаганга үй бүлөнүн бюджети жол бербейт. Аскатты дарылатабыз деп үйүн да сатып жиберишип, азыр вагондо жашашат. Атасы да бутун сындырып алып иштебей калган. Тиричиликти азыр апасы гана терметип турат. Алдыңарга максат койдуңар жеткиле. Адам максатсыз адам эмес экен. Эгерде алдында кыла турган иши болсо, ал эч качан оорубайт. Аскат апасын аяйт. Азыр бүткүл жашоомдун максаты, мааниси жана маңызы мен үчүн өзүн отко да чокко да салган апамдын ак сүтүн актап, алаканыма терметип, маңдайында ар дайым кубаныч тартуулап турсам дейт. Актиле Гүлжигит кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.